Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Салам ТВ каналынын катталуучулары, жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Сиздерди Салам ТВ каналынан көрүп жатканыма аябай кубанычтамын. Туугандар, бүгүн 2 май 2024 жыл, апта күнгү четверг. Ушул күнгө Москвада иш кандай болуп атат эконом тарифте, сиздер менен чогуу көрөбүз. Андыктан каналдан алыстабай, лайк басып, ой пикириңиздерди жазып, канал менен бөлүшүп койгонду унутпайбыз, достор. Негизи буга чейин 2-3 күн майский праздниктерде, 1 майда, андан мурдагы күндөрү өтө слабый болуп атты иш, иштегенге да желание жок болуп. Бүгүн бир аз коэффициент кыймылдап калыптыр, көрөбүз. Силерге приятного просмотра, мага жакшы смена, жакшы клиенттер, жакшы пассажирлер туш келсин. Сиздер менен чогуу көрөбүз, кеттик. Саат 8ден 3 мүнөт өттү, мындай экен, пробег 366 700, минималка жанып турат. Басайлы, линияга коюп коелу. Так, бонус берген 104 заказга, аны алган жокмун, кылган жокмун. Так, муну албайм, вообще арзан го бул заказ. Заказ отменен. Каяка экен, көрөлүчү. Варшавское шоссе дейт. Ала берсем болмок экен, а СВХ менен. Эмне мынча арзан заказдар? Заказ отменен. Ивантеевская 32. Ушуну алайлычы, а? Кеттик биринчи заказга. Гүлмүңдөп тиктеп турган көздөрүңдөн жылуулук тартуулаган жазды көрөм. Мен сени эстен тара сүйбөйм деле, болгону чын жүрөктөн жакшы көрөм. Ким үчүн жаралган асыл зат садаган? Сен алгач көргөндө көз албай таң калган, албырган ак жүзүң, тамшанып мен сүйдүм. Жолуктум эмне үчүн, келчили жөн жүргүм. Так, биринчи заказ, достор. 227 рубль, жакын эле жер, бирок бонус менен 700 болот. Ушундай да тандап алсам. Ар ким ар түрдүү иштейт, бирок мен ушундай тандап иштейм. Азыр муну зерикпей, мына кайра мына рамкага барам. Кеттик. Туугандар, экинчи заказ, саат 8ден 53 өттү. Спасибо за поездку. Бул дагы рамкада. Оплачен картой. Так, дагы рамкада экенбиз, 620. Мои свои вещи. Линияга койдук. Улучшение качества. Бустер менен 1.67 менен берип атат. Поверните направо. Эгер адашпасам, кеттик. Үчүнчү заказ. Бустер менен алып келдим. Центрге келип калдым бирокчу. Заказ будет оплачен. Карегимди жаштап, балдарымды таштап, багыт алып жөнөдүм, бул сыноого көнөмүн. Аман болсоң келемин, мени күткүн мекеним. Салам сага, Москва, көпкө мени кармаба, ата энем жол карай, жалгандарга арбаба, жаштыгымды сен уурдап, жок, жок, мени алдаба. Жылдыздарды санап, ырларымды жамап, булут менен сырдашып, жамгыр менен ырдашып, үмүтүмө жетем деп жүрөк согот бат бат. Салам сага. Так, канчанчы заказ болду бул? Детский менен 725ке келдим. Заказ будет оплачен картой. Пожалуйста, Так, убедитесь, рамка что бар вы не экен. оставили в автомобиле свои вещи. 10дон Для 19 улучшения өткүчү. качества обслуживания Бара поставьте коет нам окшойм, а? оценку в приложении. Кийинки заказ рамканын ичиндеги. Спасибо за поездку. 720. Заказ будет оплачен наличными. Для Саат улучшения баха качества 11ге обслуживания жакындап калды. поставьте нам оценку в приложении. Рамкалар бүттү, кайфтер. Дагы өчтү. Ушундай чекке келип калдым. Эми драйверден заказ алып кетейин. Так, ошондо алтынчы заказ болуп калдыбы? Экспресс, достор, экспресс. Анча мынча экспрессте калып турам. Экспресс таза калат. Так, касса ошондо 700-дү кошкондо 3900 болду. Вот, обновление болду. 3900, 5900 болду индрайвер менен. Кеттик дальше. Дальше дагы экспресс турабыз. Эконом өчүк болду. Жанга жаккан музыка койгон жаңы эле, жалыны жок мокогон мен айдоочумун. Жүрөгүмө чок салган кандай жан элең, кандай жан элең? Узун чачы бар эле, көздөрү кара эле, унчукпадым, жанында иниси бар эле. Айдан түшкөн кыз эле, айдын кыз эле. Айлар өтүп кетсе да, издейм дагы эле. Мекендештер, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Смена бүгүнкү күн бүттү. Саат, кудай кааласа, 6дан 26 мүнөт өттү. 8де линия чыкканмын. 1 саат обед кылдым, 1 саат эс алдым. Ошону менен, грубо говоря, 8 саат линияда болуп калам. Ошондо ошондой заработок болсо, анан сразу айтып кетейин, анча мынчасы мындай ойлоп калышы мүмкүн, мактанып атат дегендейчи. Эч качан андай эмес, туугандар. Таксинин ишин жаман дебейм, бирок мактай турган дагы дебейм да. Кудайга шүгүр, мага жагат, ошон үчүн иштеп атам. Так, сөздү аз кылайлы, кыскача айтканда. Так, бир эми анча мынча индрайвер да кошуп турам. Кана, индрайверден 2000 иштедим. Яндекстен болсо 5900. Ушундай, чарчаган дагы жокмун. Ошону менен 7900 заработок болду. Расход болсо, расход обед болду 400 сомго, анан 1400 сомго газ куюлду. Ушундай, туугандар, кыскача видео ушундай болду. Суранып кетейин, каналга катталып, жакшы жакшы ой пикириңиздерди жазып, досторуңар менен бөлүшүп койсоңор, өтө сүйүнөм. Кудай кааласа, жакында комфорт плюска өтөйүн дейм. Комфорт плюс, комфорт плюстан кийин бизнес, бизнестен кийин майбах, круиз, ошол тарифтерди баардыгын көрөйүн деп атам. Айтат го, миң уккандан бир көргөн деп. Мына, мисалы, детскийди ар кимден сурап жүрүп эметтим эле, азыр бирок билип алдым, от и до детский кандай болосун. Ошол наркы тарифтерди дагы көрөм. Майдын аяктарында ошо башка тарифтерге аракет кылып көрөм, арендага машинаны алып туруп. Ушундай, туугандар, баарыңыздарга жагымдуу кеч каалайм. Кийинки жакшы жакшы видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар.